Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетиндеги Шарипа Кадырова атындагы Дүйнөлүк тилдер жана эл аралык мамилелер институтунда Кыргыз Республикасынын билим берүүгө эмгек сиңирген кызматкери, филология илиминин доктору, профессор Шарипа Кадырова атындагы окуу методикалык кабинет ачылды. Бул кабинетте биздин студенттер сапаттуу гана билим алууга тийиш, себеби англис тилин жана башка тилдерин окутуудагы жогорку деңгээлдеги инновациялык технологияларды, заманбап технологияларды колдонобуз. Менин апам Шарипа Кадыровна Кадырова ушул университетинде 50 жылга жакын өзү иштеди. Студент болуп баштап, ошо студент болуп, мугалим болуп, кафедранын жетекчиси болуп англис тили боюнча. Анан менин оюмча, бул азыркы демилге, бул демилге Айгүл Төлөковна ректордун демилгеси болуп атат. Менин оюмча, ошол методологиялык кабинети ошо менин апамдын жумушун жаш адистер англис тили жагынан, кыргыз тили жагынан ошол методологиялык кабинет жардам болуп, ошол кабинеттин ичинде илимий жумуштарды улантат. Ошого байланыштуу биздин үй бүлөбүздүн атынан ошол эле студенттерге биз атайын стипендия уюштурдук. Ошол стипендияны биз жыл сайын ийгиликтүү, жакшы окуган студенттерге ар дайым жыл сайын ошондой стипендия тапшырылып турат. Ушу кабинет ачылышы абдан чоң мааниси бар. Университетке, жанагы чет тилдер илимине, анткени Шарипа Кадыровна өмүр бою ушул жалаң ушул университетте иштеп, анан жана англис тилди кыргыз тилге экөөнү тектеш кылып салыштырып, ошондой диссертация жазган, кандидатскийин да, докторскийин да. Андайлар диссертациялар бизде аз, көп болсо бир эки үчөө эле бар, абдан аз. Абдан өзү мындай накта бүт баарын текшерип жазып, анын диссертациясы азыр чоң мааниде, илимий чөйрөдө чоң мааниде, Шарипа Кадыровдун диссертациясы. Бүгүнкү күндө Шарипа Кадыровна эскерүү күнү болуп, ошол күнгө мына окуу методикалык кабинеттердин ачылып жатышы бул аябай жакшы жышаан. Бул биринчиден, ошол эжебиздин кылган эмгегин, жаштарды тарбиялоодогу, илимге сиңирген эмгегин баалоо, сыйлоо. Аны биз эч убакта унутпашыбыз керек. Ал ошол канчалаган жаштарды, келечекте муундарды тарбиялоого бүт өмүрү арналды. Ал эми бул кабинетте мына ошол эжебиздин жолун жолдогон, илимди баалай билген, билимдүү, илимдүү жаштарды тарбиялай турган ушундай окуу кабинети болот деп биз ишенебиз. Мына ушул жерде чындыгында келечекте жакшы кадрлар даярдап, университет үчүн жол ачкан жакшы кабинеттерден бири болушуна биз толук ишенебиз. Ошо ийгиликтерди каалайбыз жалпы университетке, биздин студенттерге, жалпы Арабаев университетинин окуу жамаатынын баарына ийгиликтер болсун.